Ya. Beka. Star semen içerisinde. Ali mi flöştün mü? Мындай нак жылсаң, мында кулак ката касаң, ой мен аудио менч. Видеоңду эле бассаң, видеоңду. Видеоңду бассаң. Мындай эле видеоңду, азыр эле видеоңду бассаң. Бека. Короче, дед Алиге айтып койгом мен. Алды 1 саат, 1 саатка эле келди, парасын болсо сен дотабы. Общение кылганда эмне буягы ясно далды биле. Ан куштам родной. А кушто болсоң биле, эмне общение кылып жатасың биле. Турат болду пиздец. Алдыгы мен общение кылсаң азыр мен деди Али менен сүйлөшүп чыгам.